урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, мына биз бүгүнкү күндө коомчулугубузда мына кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фонд деп негизделип бүгүнкү күндө коомубуздагы канчалаган биздин апаларыбыз бар, энелерибиз бар. Ар бир кыргыздын энесин өз энебиздей көрүшүбүз керек. Сүйлөп эле бакылдап, жалаң эле тилден чаң чыгарып эмес. Биз ушунчалык жасаган, сүйлөгөн сөзүбүзгө кылып аткан ишибиз айкалыш керек. Ошондой учурларда гана биздин сөзүбүз дагы өтүмдүү, кылган ишибизде да ийгилик болот. Мына ушул канчалаган энелерибиз бүгүнкү күндө кыйынчылыкка дуушар болгон учурларын биз көзүбүз менен көрүп, көздөн, жүрөктөн эмес, көздөн жаш тамып келет. Анан эми бул жерде биздин айтайын дегенибиз, ушул бүгүнкү күндө кыйналып турган биздин апаларыбыздын жагдайлары, ушул убагында кыйынчылык менен төрө өстүрүп, чоң үмүт менен төрө өстүргөн энелерибиз көчөдө кыйналып аткандыгы, ал энелер кыйналып турганда биз кафе, ресторандап, мына ушундай бир жөн эле бир ысырапкерчиликке жол берип жатканыбызда ушундай бир чакырык кылып келебиз. Ошол чакырыктардын жыйынтыгында бүгүнкү күндө канчалаган, 20лаган үйлөр салынып, жалаң эле карапайым элдин биримдиги менен ынтымағы менен иштер жүрүп келет. Мен муну айтып атканымдын себеби, мына ушул катарында да ушул энекебиз туруп атат. Биз дайыма ушу ден соолугун сураганга аракет кылып, келип акыбал сураганга аракет кылып, бир келген бул жалганда бизге бир гана нерсе, ушул көңүл кымбат. Ошол көңүлдүн ичинде баардык нерсе бар. Ошол жакшынакай жакшы жагында көңүлүн көтөрсөк, энелердин батасын ала алабыз. Эгер эле ошол эле көңүлүн калтырып, жүрөгүн оорутсак, анда биз эмне алабыз? Анда биз алкыш албай, каргыш алып калабыз. Ошон үчүн энелерибиз эч убакта балдарын каргабайт го, бирок ошентсе дагы жүрөктөгү нааразычылык бул адамга чоң бир зыян алып келет деп ойлойм. Ошон үчүн мына Кудай буйруса, Аллах Таала бергенди артына шифа берсин деген чоң үмүт менен ушундай баягы алгачкы биздин чыгарганда эжекебиз тура албай, ушунчалык кыйналып, баса албай, колдор кыймылга келип келбей кыйналып аткан учурда биз чагылдырып, ушул элден чакырык кылып ушинткөнбүз. Мына ошол чакырыктарыбыздын жыйынтыгы Кудайга шүгүр болуп, канчалаган бир туугандарыбыз бата тилегин айтып, мен ушу өтүнүч катары айтар элем. Жалаң эле акчалай эле, акчага муктаждык эмес, биз жаратканга муктажбыз. Бирок бирибизге болгон жылуу мамилеге да муктажбыз, жылуу сөзгө да муктажбыз. Ошон үчүн ушул комментарийлерде да көбүрөөк бата тилек айтып, ушул видеолор менен көбүрөөк бөлүшүп, мынакей бир үй бүлөдө энеке менен кызы бар. Башка эч кимиси жок. Ушул тагдыр, бул тагдыр экен. Аллахтын буйругу менен, эже. Бирок биз айтып келебиз мына. Эже бизге кайрылганда ушундай азамат, бир ушул кызым бар дегенде биз келип эжеге айтып, ушул кызыңыздын жанындагы мен балаңызмын. Ушундай өзүңүздүн балаңыздай көрүңүз. Мен өз энемдей көрүп, жакшы жылуу мамиле жасап турганга аракет кылабыз дегенбиз. Мына бүгүн Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун, эжекемдин күн санап ден соолугу кичине жакшырып келатат, сүйүнүп атабыз. Дагы да жакшырат деген үмүтүбүз чоң жараткандан. Анан ошол Дубайдан, Россиядан, Сбербанктан, туш тараптан бир аз акча которгон мекендештерибиз бар. Аллах ыраазы болгон болсун. Ушул мынакей бүгүнкү күндө эжекеме квартплаталарына, квартплатасына кичине дары-дармектерине керектелип калат. Муктаждык да. Бул үйдө эч ким иштебегенден кийин ал баардыгыңыздарга эле маалым, баарыбызга маалым. Ошон үчүн кичине болсо дагы сүйөп даяп жөлөк болуп турсак экен деген ойду айткым келет. Анан жакынкы күндөрү ушул акча топтоп операциясы болушу керек экен эже. Операция болуш керек деп врачтардын азыр чечими бар. Ошол операцияга дагы бир аз тыйын, бир 40 000 сомдун тегереги, 40 000 доллар эмес. 40 000 сомдун тегерегинде операция болсо, мына айтурганын кашында алтындай болгон эне кымбат баарыбыз үчүн. Бирок ушул энеке кашында дайыма чогуу болуп, ушул турмушка чыкса, ушундай бир жакшылыктарында чогуу болсо экен деген чоң үмүтүн орундатайлы деген сөздү гана айткым келет. Ошон үчүн кайдыгер карабаган мекендештер, жөн гана кол сунууларыбыз болсо, жардамымды жараткан берет. Анан мына жерде 4 000 сомду Дубайдан бир эжекебиз салган. Аты ким эле эжеке? Нази эже. Мына ушул 4 000 сомду Дубайдан Нази эже салган. Ошол акчаны анан бизде Сбербанктан которуулар бар. Мына ошо менен 5 000 сом акча
эжекемдин квартплаталарына ушунусуна жарап калсын деген ниетте, Кудай буюрса. Ушу биртке болсо дагы бир эмебиз тийип турсун эжеке, Кудай буюрса. Анан биздин дагы баягы жасап аткан иштерибиз да көп болуп атпайбы, кайрылып жетише албай калып атабыз убакыт саатында. Анан ошон үчүн чакырык кылабыз. Анан бүгүн Айтурган дагы өзүнүн бүгүнкү күндөгү жакшы бир ийгиликтүү окууларында жакшы жетишкендиктер бар. Кудай ошол тууралуу да өзүң Силерге рахмат. Азаматтын эмеси менен абдан жакшы мурда кыймылдачу эмес, мен жакшы улам доктурга барып, азыр жакшы элемин. Бир гана ошол байым ошока жатып чыктым, анан томографиядан кичине операция кылыш керек экен. Ошондо да кичине медицинанын эмкинин биз түшүнбөйбүз да. Ошондо да кичине жакшыраак мындай болот. Калганы жакшы. Мурдага караганда аябай эле жакшымын. Ошо элге, журтка, өзгөчө алыста жүргөн мекендештерге 1000 мертебе ыраазымын. Ошолорго Алла ыраазы болсун. Менде мурда биринчи Алла ыраазы болсо, анан биз пендебиз да. Анан ошо жалгыз кызым, жалгыз эмес, эл бар, көрсө жалгыз деп бекер айтыптырмын. Жалгыз эмес экен, эл бар, журт бар экен. Мунун азыр көп агалары бар, көп эжекелери бар, көп апалары бар. Өзү жакшы окуп атат, окууга барат, окуудан бош учурунда баягыдай эле өзүнүн баягы жумушу, квартплата үчүн туура мындан башка иши жок болгондон кийин анан баягы 1 саат болсо да убактысын эч мындай эме кылбайт да, ошо эң айласы кеткен ошо 1 саат болсо да бирөөнүн бирдемесин кылып. Биздин эмне көбөйүбүз өзгөчө ошо квартплат. Анан ушунда жакында ошо операция болсо ошого кичине деп ошого бир доктор ушу 40 000 сомдун тегерегинде акча кетет го дейт. Алар деле баягы жеңил жардамын кылышты да, ошо жардам кылгандан кийин биз ошондой экен. Анан кичинекей бала өзү окуп атса, анан 40 000 сом деле бизге мындай чоң акча көрүнөт экен. Анан ошо мекендештер өзгөчө элге ыраазымын, элге, журтка. Баягы элге берсин, эл ичинде мага берсин дегендей. Келаткан жаңы жыл узак жолдой ак жүздүү жыл болсун. Азаматка мындан да чоң ийгиликтерди алып келген жыл болсун. Азаматтын коллективине 1000 мертебе ыраазымын. Элге ыраазымын. Аман болгула. Алыста жүргөн жердештер аман эсен келгиле. Мүмкүн бир күндөрү көрүшөрбүз. Жаңы жылыңар менен баарыңардын. Мен ойлойм да, азыр көп эле жерде жүрөйм. Мына 1 жыл мурун эгерде мен Азамат байке бизге келип мамам экөөбүздүн жагдайыбызды билбесе, Кудайга шүгүр, баары жакшы. Мамам айыгып турат. Эң биринчи ошо сизге аябай ыраазымын да. Ушундай элге чакырык кылып ушундай Айтургандын кыз бар экен, апасы бар экен деп. Чоң рахмат. мына Кудай буюрса Айтурган карындашым да мынакей бүгүн окууларында мына студентка болуп, мына окууларын окуп, мына биздин ойлойбуз мына жакшы окууга аракет кылып. Мына эжекемдин биздин жакшы тилегибиз бар, үмүтүбүз бар. Урматтуу мекендештер, эжекем жакшырып, Кудай буюрса дагы бир аз жакшырып, анан биздин офисте чогуу бирге жумуш кылабыз, иш кылабыз, элге биргеликте жардам берип, ушундай иштерди жасап, эжекем өзүнүн акыл кеңеш насаатын айтып, мына ушундай иштерди кылабыз деген жакшы үмүттөр. Бизде жакшы үмүттөр. Негативдер менен эмес, биз позитивный болуп, жакшы үмүттөр менен, жакшы бир ниет, тилектер менен ошон үчүн айткым келет. Ушундай бир бүгүнкү күндө ар кандай бир жагдайлар болуп жатат, мен муну айтпай коюп болушум керек, айтышым керек. Ушундай негедир фонддор көбөйдү, негедир ушундай кайрымдуулукка чакырык кылган мындай бир жагдайлар көп дагы, ошонун арасында чыны менен жалган аралаш. Ошон үчүн бул жерде мен ойлойм, түздөн түз кол сунуулар болсо экен, сөзсүз кимде ким акча которуп аткан болсоңуздар, бизге болобу же башкага болобу, кимдир бирөөгө которсоңуздар дагы анализ кылсаңыздар, кээ бир учурларда жөн эле бирөөлөрдүн сүрөтүн чыгарып алып, башка бирөөлөр өзүнүн оокатын кылып аткан учурлар бар. Өзүнүн ошол видеону чыгарып коюп, өзүнүн данныйларын коюп, өздөрүнүн счетторун коюп аткан учурлар бар. Бирок ушундай кезде биз мындай бир жалган нерсеге жол бербесек, анан бул жерде мынакей мен айтайын дегеним мынакей. Эженин паспортный данныйларын коюп, биз тиркеп коебуз видеого. Телефон номерлери өздөрүнүн байланышка коюп коебуз. Ушул жерде өзүнө салып жөнөтсөңүздөр, Кудай буюрса бата тилегин алып эжекен, Кудай буюрса. Мына эжеке. Мындан мурда дагы ушундай айтканбыз да, Кудай буюрса жакшы болот депчи.
Кудай буйрса ушул ден соолук маселесин ырастап оң эмесине келтирип алсак, анан дагы андан кийинки биздин жакшы тилектерибиз бар. Турак жай маселеси боюнча үйдү тургузабыз деген. Аларда дагы эл кайтыгер карабайт буйрса. Анан жараткан ушул бардык колдоо көрсөткөн эжеке Дубайдагы эжекелерибизге Аллах Таала ушул кимде ким кол сунуп аткан болсо, ошо берген садакаларын жараткан кабыл кылган болсун. Биздин дагы мына ар бир кадамдарыбызга Кудай сооп жаса экен деп атабыз. Ар бир кадамдарыбызга Аллах Таала сооп жазып, жакшылыкка кол сунуп, ушул кайрымдуулукта, жакшылык кылууда бирге сооп табуу сапарында бирге болуп аткан бүгүнкү күндөгү мекендештер баарыбыз жаннатта, Аллахтын жаннаттан сыйлык алып ошол бейиште бирге болушун насип кылсын. Эң негизги көксөбүбүз, максатыбыз ошол. Кудайым буйрса, Кудай берген рызыклар берекелүү болгон болсун. Оору сыркоо дарттан баарыбызды алыс кылсын. Ушул уул кыздарыбызга Кудайым ыйман берсин, ден соолук өмүр берсин. Өлкөбүз өнүп өсүп, тынчтыкта, бейкуттук мындай бир жакшылыктарды насип кылсын. Анан мына кашыбызда апаларыбыз аман болсун, аталарыбыз аман болсун, карындаштарыбыз баарыбыз амандыкта, эсендикте, бактылуу өмүр сүрүштү жараткан насип кылган болсун. Эне жүрөгү. О энеке, бакыт жайт жамалыңда, ойго баттың доорумда, заманымда. Неге анда асманды карап жүрөм? Бейиш болсо өзүңдүн таманыңда. Ооба бейиш, мээрим бар катылбаган. Ооба бейиш, бакыт бар жашырбаган. Тирүүчүлүк өкүмүн сүрөт анан, наадандардын максатын батырбаган. Кадамынан күнүгө тапкан ардак, кимдер сенин ролуңду аткара алмак? Тагдырымдан запкы жеп кулап жатсам, жүрөгүңдү берерсиң башка жаздап. Балалык доор, өмүр да өтүп жатат. Бир бурчунан бир бурчка көчүп жатат. Сен делгенде карайлап жарык таппай, сенин гана тилегиң эшикти ачат. Бир окуя жүрөктү келет өйүп, бар бактысы чайпалып, кеме чөгүп, жээкке сүрүп бул турмуш таштады эле. Жан досумдун жаш эле энеси өлүп, оңой менен кайгыны тоготпогон, майышса да кайратын жоготпогон, өмүрүндө ыйлабас ошол досум энекелеп, жер муштап шолоктогон. Карегиме кан толуп көлкүлдөгөн, калдым досум тагдырдын өртүндө мен. Энекең бар, сезилбес азыр сага, дүйнөдө жок бактылуу сенсиң деген. Достун сөзү чынында тереңде экен. Кайдан билдим кайгыга эленбесем, бар дүйнөмдү ичинен багып жүргөн бакытымдын башаты энемде экен. Байкоо салсам өзүмдү терең карап, мен чырпыкмын, балпайган энем дарак. Октоп келсе мылтыгын ажал бир күн, ойлонбостон мен үчүн энем барат. Жолдор татаал өмүрдө эне баскан, көөдөндөгү көзүмдү энем ачкан. Кара түнгө айланып энем жокто, каралбаган үйдөймүн желе баскан. Ашууларга көз жетпейт энем ашкан, санааларга сөз жетпейт эне баткан. Энелерди окшотом зор кемеге, түйшүктөрдү көтөрүп келе жаткан. Күл түңдөгөн уулдарын кошо жандап, эне жүрөт чечилбес түйүндө да, таяк менен үмүттү кошо кармап, эне жашайт карылар үйүндө да. Жакшы ойлор заматта тебеленип, колум барбайт кей кезде жазаарга да, оокат сатып турмушту тегеренип, эне жүрөт күнүмдүк базарда да. Кол жетпеген сыйда да эне жүрөт, шор кетпеген ыйда да эне жүрөт. Тирүүлүктү айланып күн сыяктуу, тириликти жылыткан эне жүрөк. Тереңинде күн жаткан эне жүрөк, сезимине гүл баккан эне жүрөк. Ата журтка мээримин төшөп коюп, таш жолунда өмүрдүн эне жүрөт. Көлөкөңдөй өлгүчө коштогон ким? Көңдөй уулун жаманга кошпогон ким? Бейишиңден айырган тозок ошол энелердин жүрөгү токтогон күн. Эч ким сыздап энесин жоктобосун, энелердин жүрөгү токтобосун. آمنت بالله وملائكته
واليوم الآخر والقدر خيره وشره